Саламатсыздарбы! Эми, урматтуу Азамат мырза, сиз ошондо бул тышкы видео байкоо деп атабыз да. Азыр Бишкек шаары менен Ош шаарында бар, туурабы? Бөлөк Кыргызстан боюнча коюлуп баштады да. Албетте, коюлуп баштады. 10-март келет, ушул жылдын 10-мартта экинчи этабы иштеп баштайт. Сиздин өзүңүздүн жеке көз карашыңыз боюнча, бул кылмыштуулук менен күрөшүүдүн бирден бир жолу, туурабы? Албетте. А элдин чөнтөгүн ойлогон жоксуңар силер. Мисалы, азыр Кыргызстаныбызда Бишкек шаарын ала турган болсок, 1 миллион машина бар болсо, 1 миллион машинанын баардыгынын штрафы бар. Эң аз дегенде 10 000, 30 000, 50 000 бар эң аз дегени. Бул социалдык чыңалуунун бирден бир жолу ушул жол да. Мен сизге бир эле мисал айтайын. Трасса Дэн Сяопина менен Садык Алинин кесилиши, элестетип атасыз да. Ошол жер биздин мамлекеттик госстандартка жол жооп бербейт. Ошол жерде двойной полоса бар экен. Двойной полосаңар өчүп калган. Бир күнү үч жолу ошону тебелеген экен. Бир күнү 15 000ден, 5500дөн болгондо 16 500 сом келип тур. Ошол бир эле күндө алган айлыгы 9,5 миң сом. Көрдүңүзбү? Андайлар шаарда бүт четинде бар. Урматтуу Азамат мырза, анан бул силердин кылмыштуулук менен күрөшпөй элечи, чөнтөк менен күрөшүп атасыңар. Элдин чөнтөгү мененчи, элдин чөнтөгү менен күрөшүп атасыңар. Азыр мына мен кечээ Таласка барып келдим. Таластын жолдун жээгине баарын илип коюпсуңар. Эгерде бул иштеп баштай турган болсо, штрафыңар болсо, бул айлык менен биздин жашоо шартка дал келбейт. Кичине өзүбүздүн чөнтөктү карап, жашоо шартты карап туруп, анан өзүбүзгө жараша иш кылыш керек да. Кылмыштуулук менен күрөшүүнүн жолу сиз айтып аткан ошо кылмыштуу базарларда болобу, эл көп жерде болобу, жанагындай этаж үйлөрдө болобу, алар кылмыштуулук перекресткада кылмыштуулук кылбайт. Каждый перекресткке коюп атасыңар азыр, каждый перекресткада. Бүт чөнтөк ушул жерде отурганда баардыгынын машинасы бар, бүттүгүнүн үйүнө штрафы бар. Штраф жок деп айтпай элечи машина айдап алгандан. Эми шаар карап көрсөңүз, стандартка жол жооп бербейт. Союз кезиндеги ушу Бишкек шаары, жарым миллион рассчитанный город, 1,5 миллион машина жүрүп атат, 1,5 миллион эл жашайт внутренний мигранттар менен. Жол тар. Анан өзүңүз деле көрүп атасыз, кечки жумуштан чыккандан кийин алды тиги Южный магистраль Белинкеде болсо, арты ушул жерде турат пробкачы. Анан ошол жагын да караш керек да. Чын эле видео көзөмөл дегенде, муну эми чын чынлап келгенде, мен өзүм жеке пикиримде муну колдойбуз. Уруксат берсеңиз, мен жооп берейинби? Жооп бериңиз. Урматтуу Русланбек Шергазиевич, биринчиден, бул айып пул деген, бул деген налог же акысыз эмес, аны сөзсүз түрдө төлөгөн. Бул деген жол эрежесин бузбаса, эч кандай штраф келбейт. Бул деген дагы бир ушу жол эрежесин сактаган, тартипти кармаган нерсе. Биз карап келсек, ушу АПКлар турган жерде жол унаа кырсыктары кескин түрүндө азайган, бирок булар аз. Мисалы, Бишкек шаарынын 1,5 процентин эле камтыйт да. Анткени анан жанакы силер айтып аткан туура эмес штрафтар салынып калса, бул боюнча атайын комиссия иштейт. Бизде атайын комиссия иштейт. Айтып кетсем, ушундай 9536 жаранга кайрылган бизге. Алардын баарын карап көргөнбүз. Ошонун ичинен, 9000дин ичинен 7252си, бул деген биз жаран жака чечим кабыл алган комиссия. Ошо биздин чечимдерге макул эмес болуп туруп, 259 жолу сот отурумдары болгон, ушул ГАИнин чечими туура эмес деп. Анын ичинен проект башталгандан бери 259дан беш жолу биз уттурганбыз, 254үн биз туура чечим кабыл алганбыз соттун чечими менен. Бул боюнча биз албетте иштейбиз, атайын комиссиябыз бар. Анан дагы бир жолу айтарым эле, тиги чын эле бүт жолдорго коюлуп атабыз деп айтып атабыз, бирок бул деле аз, бул жолдун баарын аз. Анан именно бул видео байкоо боюнча айтып кетсем, ушул проект башталгандан баштап 1703 биз деген факты боюнча толугу менен биздин мониторинг борборубуз ушу кылмышка шектүүлөр боюнча же кылмыш ачканга түзмө түз жардам берген 1703 жолу. Мындай да, Азамат мырза, мен дагы айтып атам, кылмыштуулукту перекресткада ачпайсыңар. Каждый перекресткага коюп, мисалы, эми сиз туура айтып атасыз, ал любой водитель, мисалы, атайын нарушение кылбайт. Атайын барып кылбайт. Эми азыр пробкадан барып катар алты машина туруп калса, ал назад бербей же өчүрүп токтотуп коюш керекпи? Бир час убагында чыгып карап көрсөңүз. Анан алда трехножкалар боюнча жаңы эле айтып кетти Исмаилович, бекер болуп турушат да ушулар. Эми ошо кайсы кылмыштуулукту жабат? Ал көчөдөн туруп алып, чөнтөктү элдин чөнтөгүн тороп атпайбы. Бирок бунуңуздар чын чынап келген, Азамат мырза, бул абдан биздин карапайым эл үчүн бул жакшылык келе турган мыйзам эмес, биринчиден. Экинчиден, бул видео көзөмөлүңөр, мен жеке пикиримде, мына эл деле кечээ жолугушуудан айтышты, эң аз деген чөнтөктөр 10 000ден, 15 000ден, 20 000ден эме сурат дейт. Сиз айтып атасыз сот деп, туура, сотко барыш үчүн убакыт керек экен, адвокат жалдаш керек экен. Тиги ГАИге барсаң дейт, бир күн очередке кире албайсың дейт, кыйкырып туруп эшигин жаап коет экен дейт. Меники текшерип берсең, текшере албайт экенсиң дейт. Анан ошол жагын да караш керек да чын эле. Русланбек Шаргазиевич, бул деген айыпыбыз көп деп атышпайбы. Бул деген эмнеден болуп атат? Бул деген, биринчиден, биздин айдоочулардын тажрыйбасы жок, өздөрү жол эрежесин билбейт көп учурда. Мына биз деген эмне деген жумуш алып бардык, бул боюнча атайын сурамжылоо өткөздүк. Канча жыл стажы бар айдоочулар кайсы жерден окуганын билбейт, жол эрежесин эмес туруп окуган. Ушу деген ушунун баары, тажрыйбасы жоктун баары жолуна кырсыктардан алып келип атпайбы. Мен айтып кетсем, Кыргызстанда былтыр 868 адам ушу жолуна кырсыктарынан каза болду. Аны да адамдын жашоосун, өмүрүн эч кандай акча менен санай албайбыз да. Бирок бул тармакта бул АПКны биз көбөйтүш керекпиз. Өмүрүн сакташ үчүн биз АПКны сөзсүз түрдө көбөйтүш керекпиз. Эгерде штрафы бар деп айдаган Ауди 100 000 сом штраф бар, кантип төлөйт? Ошо машинасын силер алып коесуңарбы же сатып берсең, эмне болуп кутулат ошондо? Кыска эле, мына коомчулуктар угуп көрүп атат да. 100 000 сом штрафы бар болбогон жерлери. Элементарный бир эле мисал келтирдим мен сизге, бир эле мисал. Ошол жана силер красить эткен полосаңар 2 айдан жуулуп жок болуп калат. Ошол бир күндө үч жолу тебелеп, бир жок полоса, бир күндө 16 500 сом штраф келиптир. Биринчиден, полосаларды биз чийбейбиз, полосанын деген жолдун ээси чийет. Бул шаардын ичинде жолдун ээси мэрия, мэрия жасаш керек. Анан деген жанакындай чийип алып туруп же вынужденный нарушениянын баары отклонение болот, анын баары болбойт. Если эгерде ушул азыркы учурда бир 2 миллиондон ашык токтом чыкса, 4 миллиондон ашык отклонение болгон. Ошондой алардын арасында вынужденный да бар жана астынан машина токтоп калган, сиз айткандай пробка болуп калган, анын баары отклонение болот. Бул деген биз салып аткан штраф, бул деген доказанный штрафтар, сөзсүз түрдө эрежеси бузулган деген. Урматтуу төрага, кечирип коесуз, процедураны регламент менен жумуш алып барсак, могу болбосо бир бешинчи күнгө чакырбайлы. Ушул треногалар боюнча, наружный боюнча могу представительди ошол күнү отдельно отуруп туруп жана кылбайлы. Ал регламент боюнча алып кетсек, могу жерде жана мыйзамда наружный наблюдение. Анан мен сунуш бердим эле.